Коронавируска каршы республикалык ыкчам штабтын бүгүнкү 17 ноябрдагы маалыматына караганда кечээден бери бул илдеттен 4 киши каза болду. Көз жумган бейтаптардын экөө Бишкек шаарынын, бирөө Талас облусунун, дагы бирөө Чүй облусунун тургуну болчу. Жалпысынан көз жумгандардын саны 1207 адамга жетти. Соңку бир күн ичинде вирустагы 486 адамдан табылды. Ал эми оору жуктургандардын жалпы саны 67469 кишиге жетти. Ошондой эле бир күндө 555 адам айыгып чыкты. Азыр ооруканада 3138 адам жатат. Дагы 4100 бейтап үйдөн дарыланууда. Коронавирус жуккан медицина кызматкерлеринин жалпы саны 3750 адамга жетти. Ал эми соңку күндө бул оору 15 дарыгерден табылды. Ал эми саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев маалымат жыйын берип, өлкөдөгү эпидемиологиялык абалды көзөмөлдөө тууралуу айтып берди. Анын айтымында Өзбекстан Кыргызстанга тез курулуучу 2 көчмө оорукана салып берет. Бишкекте 200 орундуу жана Кадамжайда 200 орундуу оорукана курулуп жатат. Бишкектеги оорукана улуттук госпиталдын, Кадамжайдагы стационар райондук оорукананын жанына салынат. Учурда куруучулар ишин баштады, дейт ал. Президенттин милдетин аткаруучу Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов 17 ноябрда премьер-министрдин милдетин аткаруучу Артем Новиков менен жолугушту. Алар социалдык экономикалык туруктуулукту камсыз кылуу боюнча чараларды талкуулашты. Талант Мамытов президенттик шайлоону таза өткөрүү, бардык талапкерлер үчүн бирдей шарт түзүү биринчи кезектеги маселелердин бири экенин айтты. Ошол эле учурда макроэкономикалык туруктуулукту, азык-түлүк коопсуздугун жана өлкөдө ишкерлердин активдешүүсүнө түрткү берүүчү чараларды камсыз кылууга чакырды. Артем Новиков өкмөт тарабынан президенттик шайлоону ачык айкын өткөрүүгө бардык күч-аракеттер жумшаларын, ал үчүн республикалык штаб түзүлгөнүн аны вице-премьер-министр Максат Мамытканов жетектей турганын кабарлады. Бүгүн 17 ноябрда президенттикке талапкер Арстан Алай деген ат менен белгилүү Арстанбек Абдылдаев маалымат жыйын өткөрдү. Анын жүрүшүндө келерки президенттик шайлоодо негизги талапкер катары сыпатталып жаткан Садыр Жапаровдун утуп чыгуу мүмкүнчүлүгү тууралуу үн катты. Анан эч кандай комиссия өзгөрбөйт, анткени Жапаров болбойт. Мен кечээ көрдүм, мындай айтып коеюн көрүнүшүмдү. Периштелер талашып атат, болсунчу десе бирөө айтат, жок, бул биздин ишке жолтоо болуп атпайбы? Болбойт деди. Мына мен ушуну көрдүм. Анан эми мен айткан закон. Арстан Алай коомчулукта бир нече сөздөрү менен белгилүү. Алардын бири 2011 жылы кыш болбойт деп айтканы болгон. Ал эми 2019 жылдын август айында ал өзүн кудаймын деп атап, аалам аны 2020 жылдын президенти кылып дайындагандыгын билдирген. Мындан улам Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы ага карата этникалык, улуттук жана диний кастыкты козутуу беренеси менен сотко чейин көндүрүш баштаган. Бирок анын иши өткөн жылдын 31 декабрда кылмыштын курамы жоктугуна байланыштуу өндүрүштөн кыскартылган. Кийинчерээк пандемия башталганда ал Кытайга вирусту өзү жибергенин айткан. Мунун себебин Кытай Кыргызстандын карызын кечирбегени менен түшүндүргөн. Белгилей кетсек, Арстан Алай президенттик шайлоого барат. Ал биринчи жолу катышып жаткан жок. Ал 2011 жана 2017 жылы да талапкерлигин койгон. Пакистан Кыргызстандагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын, эл аралык жогорку медицина мектебин, Ош мамлекеттик университетинин медициналык факультетин жана Кыргыз Россия Славян университетин кара тизмеден чыгарды. Бул тууралуу аталган өлкөнүн медициналык комиссиясынын сайтында айтылат. Маалыматка ылайык, Пакистандын лицензия берүү боюнча комиссиясы аталган университеттер берген дипломдорду мындан ары тааныйт. Эскерте кетсек, буга чейин Кыргызстандын бардык медициналык жогорку окуу жайлары Пакистандын жарандары тапшырууга сунушталбаган жогорку окуу жайлардын кара тизмесине киргизилген. Жалал Абад облусунда ишкерден опузалап акча талап кылган шектүү кармалды. Ички иштер министрлигинин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынан билдиришкендей, Жалал Абад милициясына 27 жаштагы ишкер өзүнүн укуктарын кол салгандардан коргоп, аларды кылмыш жоопкерчилигине тартууну суранып кайрылган. Криминалдык чөйрөгө тиешеси бар 33 жаштагы жаран менен башка белгисиз адамдар опузалап акча талап кылгандыгы аныкталган. Сотко чейинки иликтөөлөрдүн алкагында Жалал Абад облусунун Кербен шаарынын аймагында Аксы районунун 27 жаштагы тургуну 11 000 сом өлчөмүндө акча алып жаткан жерден кармалган. Алынган маалымат боюнча жогоруда кылмыш ишин уюштурууга жана ага катышкан делген 34 жаштагы жаран уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары Ички иштер министрлигинин ыкчам каттоосунда турган. Жогорудагы кылмыш ишине тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча иш чаралары жүрүүдө.
Күн сууктап, кар жаап жаткандыгына байланыштуу кечээден бери Борбор калаанын жолдоруна 413 тонна техникалык туз себилди. Мэриянын маалымат кызматы кабарлагандай, карды тазалоо үчүн жол тейлөө бөлүмүнөн 38 техника жана 25 кызматкер тартылган. Мындан сырткары 662 көчө шыпыргыч, тазалыктын 118, Жашыл Чарба ишканасынан 28 жана чакыруу менен барып тиричилик таштандыларын чыгарып кеткен 100 адамдан турган команда штаттык режимде иш алып барууда. Кар баскан, муз тоңгон жолдорго жана тротуарларга туз чачылбаган учур катталса, жарандар мэриянын байланыш номерлерине кайрылса болот.